Салам, достор! Мен Нургүл Каимова, Москва шаарындагы «Паритет» кыймылсыз мүлк маалымат борборунун жетекчиси болом. Биздин агентство недвижимости Москва шаарында 12 жылдан бери миңдеген кишилерге арендага, ижарага квартира алып берип жатабыз. Кыргызстандан үйлөрдү алып берип атабыз жана азыр эң актуалдуу болгон Москва шаарынан дагы квартира алып бергенге жардам берип атабыз. Биздин кызматтар: Москва шаарынан ижарага, арендага комната, койко место, бир комната, эки комната, үч комната бөлмөлүү квартираларды ижарага алуу. Экинчиси, Москва шаарынан кыргыз жана орус жарандарына ипотекалык кредитование менен, без первоначального взноса, первоначальный взнос менен квартираларды сатып алып берүү жана ошондой эле Кыргызстандан Бишкек, Ош, Жалал Абад шаарларынан салынып аткан үйлөрдөн алсаңыздар болот. Биздин дарек: Москва шаары, Павелецкая метросу, Шлюзовая набережная, дом 8, строение 1, 206-офис.